Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери чабандес балбандар. Биз бүгүн Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Төбө Моюн айылдык аймагынан салам айтабыз. Төбө Моюндан экраныңыздарда көрүп турган бир сындуу, күчтүү, шоколад түсмөл ат жакшы саяпкерлерден сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Атты байкаңыздар, өзүңүздөр көрүп тургандай эле аттын бир сындуусу сатууга чыкты. Аттын ээси Эржигит акадан маалыматын сурап, сиздерге бөлүшүп өткөнү келип калдык. Арка алдыны көрүңүздөр. Ат жакса, аттын ээси менен байланышасыздар, туугандар. Эржигит ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Алхамдулилля, жакшы баары. Ат жакшы, шүгүр. Атты сатууга койдуңуз, күрөң атты, жаныбар. Сатууга койдук. Эми ушул ат сатууга чыгыптыр. Бул аттын эми жашы канча болду? Жашынан баштайлычы. Аттын жашы жазга 5 асый болот. 5 асый, 8 жаш болот. Майга 8 жаш. Майский экен да. Туяктары таза? Туяктар таза, аттын буту, колу, ден соолугу баардыгы таза. Жеп ичишине жооп бересиз буюрса. Жооп берем. Үстүлөрүн көрсөтөлү, мынакей пайларыны алдынан, аркасынан тартып, жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Узактан, жакындан көргөн көрүүчүлөргө атты байкаңыздар. Аттын эми бою боюнча канча чыгат ат? Аттын бою 1,70 плюс. 70тен өйдө. 70тен өйдө. 70-75тин аралыгы. Ооба. Ат эми улакка салынып чабылганбы? Ат улакка салынып чабылган. Жакшы. Кирет, чыгат, ортодо турат, айланат. Турат. Улакта баардык функцияларды кылат, иншалла. Аткарат, кудай кааласа. Аткарат буюрса. Балбандар чапканбы же өзүңүз чаптыңыз беле? Канча жылдан бери өзүңүздүн колуңузда бул? Бул мага келгенине эртең августта 5 жыл болот. 5 жыл болот. 5 жыл болот. Ошол 5 жылдан бери. Бышысында келген экен да. Бышысында келген. Ошондон бери өзүм минем, өзүм чабам. Көп деле чаппайм, эми любительмин мен. Кызыкчылыкка улак болсо минип барасыз. Көрүңүздөрчү, туугандар, өзүңүздөр мүчөлөрүнө. Ат эми породасы боюнча кандай болду? Породасы мага белгисиз, бирок Россиядан келген. Россиядан келген. Россиядан келген. Точно породасы мындай деп айта албайсыз. Белгисиз. Бышысында келген дедиңиз, э? Өзүңүз кандай мындай торпок улактарга чаптыңызбы? Кандай улактарга чаптыңыз? Торпок улак. Жашыраагында така улактарга тарбиялаганбыз. Кирет чыгат. Кирет чыгат. Жеңилдиги жеңил экен, э, жаныбар? Жеңил. Жеңилдигин өзүңүздөр көрүңүздөр, баа бересиздер. Эми кличкасы кандай болду? Кличка коюлганбы? Ошол Россиядан келгендеги эгеси Гром деп койгон экен, Гром бойдон калган. Гром деп коюлган. Ооба, Гром деп коюлган. Сизге Гром деп келген экен да? Гром деп келген, ошол бойдон калган. Теп тиштеп жаман өнөрү жокпу, адам ылгап? Теп, адам ылгаганы жок. Мындай эмеси жок, жаман адаттары. Жок. Көрүңүздөр. Такага жоош. Такага жоош. Азыр быйыл чабылдыбы, быйылкы жылдын эсебинен? Быйылкы жылдын эсебинен почти чабылган жок. Почти чабылган жок. Чабылган жок. 2 айдан бери айрым бир шарттар менен минилбей калды. 1-2 айдан бери туруп калдыбы? Почти 1,5-2 айдан бери туруп калды. 1-2 шарттар менен, айрым бир себептер менен да. Себептер менен. Ооба. Эми муну Кудай буйруса, кимге насип буйруп эме кылса, ээсине берейин депсиз да? Ээсине берейин деп. Минилбей турса. Минилбей турду, өзүмдүн дагы шартым туура келбей калды. Шартка байланыштуу сатып атасыз эми. Ооба. Азыр ондо ат туруп калса, чабып эме кылышка болбойт экен, э? Чапкандын кереги жок, айнып калбасын. Саяпкерлер өздөрү эме кылып, ат багып, аттын үстүндө жүргөндөр билет да мындай. Жүргөндөр билет. Этинен эле байкалып турса керек. Ооба. Эми Гром дедиңиз, а муну? Гром, Гром. Громдун баасын айтыңчы, баасын канча коесуз? Громдун баасын 14,5 миң деп коем. 14,5 миң. Долларга. Долларга. Сүйлөшүүлөр болот буюрса, а? Иншалла болот эми, келишүүлөр болот. Сүйлөшөбүз. Эми номерлериңизди айтып өтсөңүз, таксыр. Номерлерим WhatsApp номерим менен байланышайлы. 0702. +996 702. 43. 43. 97. 97. 12. 12 номер менен байланышасыздар. Буда связь номери дагы барбы? Связь номерим дагы бар. Ушу да. Бар, ооба. Связь жөн чыкса дагы болот, WhatsApp'тан чыкса дагы болот. WhatsApp'тан чыкса дагы болот. Анда соодаңызга береке берсин, биз. Чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Громду көрдүңүздөр, жакса, мына саяпкери менен, аттын ээси менен байланыша бересиздер. Лайк басууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар.